Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Чүй областынын аймагында коронавирус инфекциясынын тарап кетпешине жол бербөө боюнча жүргүзүп жаткан иштер жөнүндө кыскача маалымат берип кетүүгө уруксат бериңиздер. Коронавирус инфекциясынын жайылып кетишин токтотуу максатында биринчи ирет убактылуу баардык маданий, массалык, спорттук, майрамдык иш чаралар жана оюн зоок өткөргөн жайлардын иштөөсү токтотулган. Ошондой эле 2020-жылдын 28-январынан баштап Чүй областынын аймагында жайгашкан баардык беш мамлекеттик чек аранын көзөмөл өткөрмө пункттарында санитардык карантиндик посттор уюштурулган. Ал жерде күнү түнү 28 медицина кызматкерлери кызмат өтөшкөн. Бүгүнкү күнү белгилеп кетчү жагдай, Чүй областы боюнча Ак Тилек өткөрмө пункту эле иштеп отурат. Ал жерде баардыгы болуп тогуз медицина кызматкерлери кызмат өтөп жатышат. Мындан медицина кызматкерлердин функционалдык эмесине жарандардын дене табын текшерип, каттоо иштерин жүргүзүп жана ПЦР тест менен экспресс тесттерин алуу кирет. Бүгүнкү күнү мына 28-январдан 19-мартына чейин беш контролдук өткөрүү пунктунан 1 045 294 адам өткөн. Беш контролдук өткөрүү пунктунда МЧС тарабынан атайын жети изолятор, медицина кызматкерлеринин эс алуусуна алты кызмат бөлмөлөр уюштуруп берген. Андан бөлөк МЧС кызматкерлеринин тарабынан ысык тамак берүү уюштурулган. Ошондой эле учурдан баштап обсервацияларга жерлер дайындалып, карантин режимине даярдык жүргүзүлүп башталган. Областтын аймагында коронавирус оорусунун жайылуусуна жол бербөө жана ыкчам чараларды көрүү максатында 2020-жылдын 20-мартындагы Чүй облусунун жарандык коргоонун мамлекеттик тутумунун иштөөсүн жогорулаткан даярдык режимин өткөрүү жөнүндөгү буйругу чыккан. Область боюнча областтын буйрумасы менен Чүй областынын ыкчам штабы түзүлгөн. Ошондой эле бул буйруманын негизинде райондордо жана Токмок шаарында ушундай штабтар дагы түзүлгөн. Ыкчам штабтарга көзөмөлдөө укук коргоо органдары, медициналык кызматтары, ошондой эле жарандык коргоо кызматкерлери кирген. Областтын аймагында коронавирус оорусунун катталганына байланыштуу 22-мартта Чүй областында өзгөчө кырдаал абалын жарыялоо жөнүндө буйрумасы кабыл алганбыз. Оорунун табылган учурлардын санынын көбөйүшүн эске алып, эпидемиологиялык комиссиянын корутундусунун негизинде 26-мартта Чүй областынын аймагында карантин киргизилген. Аталган иш аракеттердин баары граждандык коргоо мыйзамынын жетекчилигинде алынып жүргүзүлүүдө. Мамлекеттик администрациялардын башчыларына, областтык түзүмдүн бөлүмдөрүнүн жетекчилерине инфекциянын жайылышына жол бербөө боюнча тиешелүү тапшырмалар берилип, мындан тышкары ар бир кызматтын иш аракетинин алгоритми иштелип чыкты. 20-мартына карата кыргыз казак чек арасы жабылганына байланыштуу бүгүнкү күндө областтын аймагында жогоруда көрсөтүлүп кеткендей Ак Тилек автодорожный өткөрүү пункту иштелип жатат. Областтын аймагына чек ара аркылуу кирген жарандардан мен белгилеп кеткендей экспресс тест жана ПЦР анализдери алынат. Текшерүүнүн жыйынтыгында төрт адамдан коронавирус илдети аныкталган. Ошондой эле өткөрүү пункту тез жардам автоунаасы менен камсыздалган. Ошону менен бирге коронавирус жайылып кетишине болтурбоо катышкан медицина, өзгөчө кырдаал башкармалыгынын жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери тийиштүү медициналык жеке коргонуу каражаттар менен камсыздалган. Ошондой эле санитардык гигиеналык нормаларды сактоо тапшырмасы берилген. Өзгөчө кырдаал режимине киргизген учурда область аймагында жалпысынан 330дан ашык посттор уюштурулган. Мындан тышкары Бишкек шаардык комендатурасынын 14 посту орнотулган. Анын ичинен беш санитардык карантиндик пост, бул Кемин. району, 137-километр Бишкек Торугарт жолунда, Сосновка айылында, Сосновка посту, Толкун 1, Ак Тилек автодорожный өткөрүү пункту, Ысык Ата районунда Киршолк айылы, Сокулук районунда Маловодный айылы жана ошондой эле 49 фильтрлөө посттору. Дагы белгилеп кетчү жагдай, 115 жергиликтүү тургундар тарабынан дагы уюшулган посттор бар эле. Райондор аралык посттор жана алардын ортосунда посттор, белгилеп кеткендей, жергиликтүү жашоочулардын, айылдардын активисттери жана элдик кошундулардын күчү менен уюштурулган, бирок жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын көзөмөлүндө болушкан. Коронавирус инфекциясынын жайылып кетишин токтотуу максатында жапа тырмак биригип, ынтымактуулук менен мекендештерибиз өз ыктыяры менен постторду уюштурушту. Мындан тышкары, аталган посттордо кызмат өтөгөн кызматкерлерге карапайым эл арасынан ысык тамак уюштурган учурлар көп болду. Учурдан пайдаланып, түзүлгөн кырдаалда кош көңүл кылбаган мекенчил жарандарыбызга ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү күнү область боюнча коюлган посттордун саны кыскартылды, болгону тогузу эле калды биздин Чүй областу боюнча. Булар үч санитардык карантиндик посту, үч фильтрлөө посту жана үч жергиликтүү элдер жана элдик кошундардын биргелешкен посту. Бул Аламүдүн районунун Сокулук райондорунда, шаарга, Бишкек шаарына жакын жайгашкан посттор. Чүй областтык ыкчам штабынын чечимдерине ылайык, өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын тарабынан обсервация жаткан адамдардын эпидемиологиялык иликтөөгө тартылган мобилдик топторго, санитардык карантиндик постторго нөөмөт өтөгөн кызматкерлерге үч жолку ысык тамактануу берилүүсү уюштурулган. Мобилдүү топтордун жана медициналык кызматкерлердин иштөөсүнө күйүүчү, майлоочу материалдар менен камсыздалган. Областтын аймагында жайгашкан баардык имараттардын ичин, сыртын жана көчөлөрдүн жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери тарабынан дезинфекциялоо иштери аткарылууда. Учурда область боюнча имараттардын ичи боюнча 608 266 квадрат метр, имараттардын сырты боюнча 310 460 квадраттык метр жана жолдор, унаа жолдору боюнча 12 миллиондон көп погонный метр дезинфекция иштери жүргүзүлгөн. Жалпысынан ушул иштерге 20 тоннадан көп хлор колдонулган. Бирок жасалган иштерге карабастан, бүгүнкү күнгө коронавирус инфекциясы 104 адамда аныкталган. Анын ичинен 70 адам айыгып чыкты, 31 адам дарыланууда. Коронавирус жуктурган 104 жарандардын ичинен 24 жаран чет өлкөдөн келгендер, 47 жаран вирус жуктурган адамдар менен байланышта болгондор, ал эми 33 жаран Бишкек шаарында иштегенине байланыштуу вирус жуктурушкан. Тилекке каршы, область боюнча үч адам каза болду. Коронавирус оорусунун жайылуусуна жол бербөө максатында областтын штабынын чечими менен жарандык обсервацияга алууга орундар дайындалган. Баса белгилеп кетчү жагдай, бул жаатта жарандарыбыз мекенчилдигин көргөзүп, жеке менчик имараттарын обсервацияга бекер колдонууга беришти. Чүй областы боюнча жалпысынан обсервацияга 300 адам жаткырылган. Коронавирус илдетине чалдыккан адамдар менен тыгыз байланышта болгон адамдарды аныктоо максатында 26-марттан баштап 30 мобилдик топ иштеп жатат. Анын ичинде дагы 12 мобилдик топ бул резервде кармалып турат. Алар эпидемиологиялык тергөө иштерин алып барышат. Бул топко тартылган кызматкерлер тийиштүү медициналык жеке коргонуу каражаттар менен жана 49 автотранспорт менен камсызданышкан. Мобилдик топтордун курамына жалпысынан 168 кызматкер тартылган. Анын ичинен 141 кызматкери бүгүнкү күнү иштеп жатат, калган 26, 27 кызматкер резервде. Бүгүнкү күндө мобилдик топтор вахталык режимде кызмат өтөшөт, анткени алар коронавируска чалдыккан адамдар менен тыгыз байланышта болгондугу үчүн ооруну жуктуруп алуу коркунучу бар болгондуктан, нөөмөттөн чыккандан кийин 14 күн обсервацияга жаткырылышат. Мындан тышкары, ар бир мамлекеттик администрацияларында коронавирус илдетине чалдыккан адамдар менен байланышта болгон адамдарды табуу боюнча эпидемиологиялык кырдаалды аныктоо, изилдөө жана чалгындоо боюнча ыкчам топтор түзүлүп, тиешелүү иштерди жүргүзүп келишүүдө. Бүгүнкү күнү 1347 адам үй карантининде турат, ал эми 5608 адам үй карантининен чыгарылган. Чүй областы боюнча үй карантинде отурган жарандарды үстүрттөн координациялоо үчүн жарандарга мобилдик тиркемеси кошулган. Ошондой эле область боюнча үй карантинде отурган жарандарды райондук оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун кызматкерлери электрондук базага киргизип жатышат. Ушул түзүлгөн мобилдик топтор коронавирус менен күрөшүүдө эң негизги орунду ээлеп келе жатышат, себеби алардын ишин натыйжалуулугунан жана эффективдүүлүгүнөн областыбыздагы эпидемиологиялык кырдаал туруктуу болуп турат. Областтык ыкчам штабтын демилгеси менен ушул базага кирген үй карантининдеги жарандарды көзөмөлгө алуу жана үстүрттөн мониторинг жүргүзүү үчүн райондук ички иштер бөлүмдөрүнөн 19 инспектор учурда иш алып барып жатышат. Үй карантинде отурган жарандар медицина жана милиция кызматкерлери тарабынан көзөмөлгө алынган. Урматтуу мекендештер, өзгөчө кырдаал мезгилинде Чүй областы боюнча турмуштун оор кырдаалына кабыл алынган үй бүлөлөрдү колдоо максатында бир катар чаралар көрүлдү. Биринчиден кезекте областтын аймагында жашаган аз камсыз үй бүлөлөргө, көп балалуу үй бүлөлөргө, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга, улгайган жана кароосуз калган жарандарга ар тараптуу гуманитардык жардам көрсөтүлүп жатат. Ошондой эле карантинди сактоо учурунда күнүмкү жашоого акча табуу мүмкүнчүлүгүнөн калган үй бүлөлөрдү аныктоо максатында үймө үй кыдырылып, тизмелери такталып, тизмелерди тактоо Чүй областында каттоосу жок адамдар да камтылды. Ошону менен бирге Сокулук жана Аламүдүн районунда жайгашкан айыл статусу жок конуштарда жашаган калктуу аярлуу катмарларына өзгөчө көңүл бурулганын баса белгилейбиз. Гуманитардык жардам Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн, жергиликтүү бийлик органдарынын жана демөөрчүлөрдүн жардамы менен жүргүзүлүүдө. Мындан тышкары, область боюнча ишканалар жана уюмдар, жардам берүүгө шарты бар жарандар, ошону менен бирге материалдык байгерчилиги орто жарандарыбыз өз ыктыяры менен социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жардам берүүдө. Учурдан пайдаланып, баарына ыраазычылык билдирем. Сары Өзөн, Чүй ынтымактын, биримдиктин өргөсү жана үлгүсү экенин дагы бир ирет далилдөөдөбүз. Область боюнча белгилүү сандарын айтып коеюн. Область боюнча 77 385 үй бүлө жардамга муктаж. Учурда область боюнча баардыгы 95 074 азык түлүк топтомдору таратылды. Айрым үй бүлөлөргө эки үч ирет жардам көрсөтүлгөн. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн тарабынан калктын аярлуу катмарына жардам берилгендигинин маалыматы маалымдап кетким келет. Март, апрель айларында баардыгы болуп 24 116 үй бүлөгө жардам көрсөтүлдү, бул өкмөт тарабынан. Анын ичинен мамлекеттик материалдык резервинен 711 000 тонна ун, 65 000 тонна шекер, ошондой эле республикалык бюджеттен 10 миллион сомдон ашык акча каражаты бөлүнүп, азык түлүк топтомдору таратылды. Мындан бөлөк, жергиликтүү бюджеттин эсебинен 15 975 үй бүлөлөргө, демөөрчүлөрдүн эсебинен 54 983 үй бүлөлөргө жардам көрсөтүлдү. Бирок ошону менен бирге жардамга муктаж үй бүлөлөр көп кайрылууда. Кайрылган жарандардын ичинен жашоо шарты жакшы болгон жарандар да жок эмес. Ошону менен, ошонун эле ичинде бир ирет жардам алганына карабастан, ар кайсыл демөөрчүлөргө кайрылууну улантып жаткан жарандарыбыз дагы саны арбын. Мындан ары да жардамга муктаж калктуу аярлуу катмарына жардам берүү улантылат. Өздүк финансылык каражаттар такталып, жеке ишкер, кайрымдуу фонддор жана башка уюмдар менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Урматтуу мекендештер, ал эми азыр экономикалык жаатын токтолуп өтсөм. Коронавирус илдети экономика тармагына тез таасири тийгизгенине карабастан, бүгүнкү күндө область боюнча алгылыктуу иштер жүрүп жатат. 2020-жылдын январь апрель айларында Чүй областы өнөр жай секторунда 46 миллиард 735 33 миллион сомго продукция өндүрүлгөн. Бул 2019-жылдын ушул эле мезгилине салыштырып, былтыркы жылдын ушул эле мезгилине карата 101,7 пайызды түштү. Курулушка капиталдык салымдар жалпысы көлөмү 1 миллиард 966 сомду түзүп, карантин режимин сактоого байланыштуу былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 79,9% болду. Ал эми жазгы талаа иштери уюшкандыкта өтүп, программага каралган 185 944 гектар айдалды, аткаруу 100 пайызга аяктады. Жазгы эгин себүү иштери толугу менен бүгүнкү күндө Чүй областы боюнча аяктады. Андан сырткары, бекитилген программага ылайык кант кызылчасы, картошка, жүгөрү жана башка жер жемиштерди айдап себүү иштери жүрүп жатат. Баарыбызга маалым болгондой, өзгөчө кырдаал мезгилинде айыл чарба иштерин үзгүлтүккө учуратпоо максатында штабтын чечими менен айыл чарба тетиктерин жана минералдык жер семирткичтерди сатуу жайларын область боюнча толугу менен уюшулуп берди. Жалпысынан область боюнча 35 344 тонна минералдык жер семирткичтер камдалып, эл арасында сатылган. Жалпы жер семирткич сатуу 51 дүкөн, контейнерлер уюштурулуп иштеди. Андан бөлөк, Бишкек шаарындагы Кудайберген базары жабык болгондуктан, бул Чүй областы боюнча толугу менен 14 дүкөн, контейнерлерди уюшулган. Булар болсо биздин айыл чарбачыларга, айыл чарба техникасына ушу керектелүүчү тетиктерин ушу сатып, ошонун аркасынан биздин айыл чарба иштери үзгүлтүккө учурган жок. Эң негизги белгилеп кетчү жагдай: жергиликтүү бийлик тарабынан сугат суу жана суу менен камсыздоо максатында баардык сугат каналдары даярдоо иштери жүргүзүлүп, учурда толук даяр. Штабтын атайын тапшырмасы менен 15-апрелден баштап алма бактарды, көп жылдык чөптөрдү күздүк аянтын сугарууга сугат иштери жүргүзүлүп жатат. Бүгүнкү күндө кырдаалга байланыштуу Токмок шаарындагы Сокулук, Москва жана Жайыл районундагы мал сатуучу базарлар бүгүнкү күндө иштебей турат. Областтын аймагында эпизоотология абал туруктуу. Бюджеттин аткарылышы боюнча токтолуп кетсем, бүгүнкү күнү мына 4 айдын жыйынтыгы менен бюджеттин киреше бөлүм планы 90 пайызга жакын аткарылды. Бул планда каралган 1 миллиард 831 миң миллион сомдун ордуна иш жүзүндө 1 миллиард 608 миллион сом чогулуп, үзгүлтүксүз иш жүргүзгөнү, иш жүрүп баратат. Баса белгилеп кетчү жагдай: учурда кырдаалга байланыштуу область боюнча экономикалык туруктуулукту колдоо жана сактоо максатында областтык штаб берген тапшырмаларга ылайык иш чаралар планы түзүлүп бекитилген. Коронавирус инфекциясынын жайылышына байланыштуу областта бүгүнкү күнгө 142 ири ишканалардын ичинен 32 ишкана иштеген жок. Бирок кырдаал турукташкандан кийин баардык өнөр жай ишканаларынын ишин кайрадан башталышы күтүлүүдө. Кээ бир өнөр жай ишканалары май айынан тартып иштеп башташты. Чүй областы боюнча азык түлүк коопсуздугунун камсыздоо максатында областтын аймагында бааларды кымбатташына жол бербөө боюнча чаралар көрүлүүдө. Атайын салык инспекциясынын экономикалык кылмыштар менен күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынын ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери менен биргеликте соода базарларында, маркеттерде, дүкөндөрдө жана башка соода түйүндөрүндө рейдтер өткөрүлүп жатат бүгүнкү күнгө чейин. Ошондой эле азык түлүккө болгон баалар монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги койгон баада жогору болбошу көзөмөлгө алынган. Күн сайын Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Чүй областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппараты тарабынан райондор жана Токмок шаары боюнча соода түйүндөрүндө тамак аш, азык түлүктөрдүн баасын жана калдыктары боюнча мониторинг жүргүзүлүп турат. Бүгүнкү күндө область боюнча азык түлүк толугу менен жетиштүү жана тартыштык жок. Бул маселе райондун ар бир жетекчисинин жеке көзөмөлүндө турат. Муну менен катар баалардын жогорулашууна жол бербөө жана көзөмөлдөө боюнча күн сайын иш алып барып жаткан дайыма иштөөчү штабтын топтору бар. Урматтуу жарандар, кадырлуу элибиз бүгүнкү күнгө чейин далай тоскоолдуктарды жеңип, кыйынчылыктарды багынтырып келген. Өлкөбүздө түзүлгөн кырдаалга карабастан, мекенчил жарандарыбыз ынтымакка жана биримдикке элибизге кол сунду. Кандай гана учур жаралбасын, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, алдыга карай умтулушубуз зарыл. Учурдан пайдаланып, январь айынан бери үй бүлөсүн, жакындарын көрбөй, өз өмүрүн тобокелдикке салып, кызматтарын жогорку деңгээлде аткарып жаткан кызматкерлерге терең ыраазычылык билдирем. Алар – саламаттык сактоо кызматкерлери, укук коргоо органдарынын райондордун жетекчилери жана айыл өкмөт башчылары. Мындан тышкары жергиликтүү жашоочуларыбызга өзгөчө ыраазычылык билдирип кетем. Сары Өзөн Чүй ынтымактын, биримдиктин өргөсү жана үлгүсү демекчи, учурда дагы көзгө көрүнбүс жоо коронавирус илдети менен күрөшүүдө биримдик жана жоопкерчилик менен жеңебиз. Сиздерге дагы бир ирет кайрылып өтүнүп кетет элем: коронавирус оорусунун жайылышына токтотуу үчүн санитардык гигиеналык эрежелерди сактап, кажети жок үйдөн чыкпоого аракет кылыңыздар. Бар болуңуздар.